Баарына салам! Машина биздин жашообуздагы чоң ролдордун биринде. Жана бул топ 5 дүйнөдөгү жалгыз экземплярдагы машиналар. McLaren X1. Бул машинанын жасалышына 3 жыл убакыт кеткен. Машинада 625 аттын күчү жана 3,8 объему менен 330 км ылдамдыкта жүрө алат. Машинанын баасы 7 миллион доллар. Rolls-Royce Hyperion. Бул машина британдык атактуу коллекционер үчүн 2008-жылы суралган. Азыркы баасы 6 миллион доллар. 460 аттын күчү менен 6,8 болгон объему машинага 250 км ылдамдыкты берет. Jaguar CX-71. Авто 2013-жылы суралган. Төрт электромотору 780 аттын күчүн берип, 330 км ылдамдыкта жүрөт. Баасы 1 200 000 доллар. Ferrari F12 Berlinetta. Баасы 4 200 000 доллар. 740 аттын күчү 3 секундта 100 километрге чейинки ылдамдыкта жүрөт. Максималдуу ылдамдыгы 350 километр. Lamborghini Egoista. 2013-жылы Lamborghini фирмасы 50 жылдыгына карата бир адамга ылайыкташкан автомобилин чыгарды. Машинада 650 аттын күчү 350 километрдагы ылдамдыкты берет. Баасы 3 миллион доллар. Каналга жазыл, лайкты бас дагы, сен миллионер болгонуңда кайсыл машинаны алмакчысың, комментке жаз.